Assalamu alaikum, Kırgız elim. Assalamu alaikum, Urmaktu Soranbay Şaripovich. Biz bu yerde, mol yerde 16 Mart'tan beri transitlik türde girgen, Rusya teritoriyasına girgen Kırgız jarandar turabız. Bu zatta bugün уже 31 болуп калды. 15 күндөн бери ушул жерде машинада, стоянкада, ачка калган күндөрүбүз да болду. Машинада түнөп жатабыз уже. Бул жерде элдердин акчасы калбады. Булардын артка кайта турган Москвага же Питерде күтө турган адамдары жок. Булардын семьялары полный Кыргызстанда, Кыргыз жеринде. Булар только транзиттик түрдө перегон, перегон катары киришкен булар адамдар, кыргыз жарандары. Грузия, Абхазия, Россия полный транзит мол жерде, транзиттик түрдө калган адамдар. Силерден суранарыбыз, Казакстандар менен, Казакстан эли менен сүйлөшүп, бизге бир коридор ачып бериңиздерди, ачып берүүңүздөрдү суранабыз. Башка бизге эч нерсе керек эмес. Если карантин десеңиздер, барып карантинге дагы жатканга макулбуз. Биз ага каршы эмеспиз.